Ассаламу алейкум бизнес партнерлор, будущий бриллианттар, мен сіздерге ишенем. Сіздер сөзсүз ийгиликке жетесиздер. Мен сиздер менен Байдавлетов Күмүшбек. Сиздер менен бир аз бүгүн ойлорум менен кантип ийгиликтерге аракет кылып жатам, ошолор менен бир аз бөлүшүп кетмекчимин. Жана да бирдеке айтып кетерим сөзүмдүн башында. Азыр таңкы саат 5. Ийгиликке жетем деген адам сөзсүз эрте туруш керек. Биринчиден, экинчиден эрте турган адамга Кудайым рызкы берет экен. Аны билсеңиз элек барыңар. Ошон үчүн эрте турганды үйрөнөбүз. Ийгиликке жетем десеңиздер, сөзсүз эрте турабыз. Силер менен эмне бөлүшүп кетким келди. Биринчи эле компанияга келебиз. Азыркы жаңы келген научниктарга мен көп айтам, дагы деле айта берем. Жаңы келген научниктар келебиз, ойлонобуз, эмне кылсак болбойбу, кантип ийгиликке жетем, кантип эле булар же болбосо биринчи келгендерди дейт, же болбосо мурун башка компанияларга барып акча киргизип коркуп калгандар, коркуп кандай болобу деп ошентип көп ойлонобуз. Ойлонбоңуздар, сразу баштаңыздар. Бул жерде Аллахка турган эмес, бул жерде алданыш эмес, бирөөнү эптеп алып келип акчасын алып киргизиш эмес. Бул жерде ар бир адам өз желаниясы менен келип өзү үчүн иштейт. Силерди эч ким заставить этпейт, иштегин деп. Ар ким өзү чечет. Эртең ар бир мына ийгиликке жетип аткан, ар бир мына видеолорду көрүп атсаңыздар, ишенбей атсаңыздар, алар бар жогу чын, 100%. Керек болсо видеолорду көрсөңүздөр, ыйлап айтып атышат, канчалык мотивациялар, канчалык эмоциялар айтылып атат. Неужели ошолор бар жогу жалган болуп, ошол нерселерге ишенбесеңиздер? Андыктан жакшылап компанияны көрүп чыгып, ишене чыгарып, только көп ойлонбой эртерээк иштеп баштасаңыздар болот. Биринчи эле компанияга келгенде эмне кылабыз? Максат коебуз. Максат жок болсо бул бирдеке кылыштын деле бир жака мындай максатсыз эчтеке болбойт да. Мындайча айтканда, максаты жок адамдар бул Россияда жүрөбүз, Россияга деле келбесе керек. Ар бир адам максаты болгон үчүн бул Россияда жүрөбүз. Ошо биринчиден максат коебуз. Экинчиден план коебуз. Бул план кандай? Например, сиздер бир кандай деп түшүндүрсөм, бир тойго барабыз десеңиздер, ал жака план коесуздар. Качан башталат, канча саатта жетесиздер ал жерге, качан үйдөн чыгыш керек, эмне кылыш керек, ошого алдын ала план коюп, ошол нерсени кылып, и только эч ким кечикпей ошол тойго барышыбыз керек туурабы? Ошого план коюп барабыз. Ошол нерселер планга кирет дагы. Кандай план түрлөрү көп. Бир жумалык пландар бар, 1 айлык план, 1 жылдык план. Ошентип бул жерге келгенде дагы ошентип план коюп иштейбиз. Например, 1 жумалык план коюңуздар. Бир жумада мен 2 адам алып келишим керек, 3 адам алып келишим керек, 5 адам алып келишим керек, же болбосо 100 балл жабышым керек, 200 балл жабышым керек, же болбосо 10 күндө койгула, же болбосо 21 күндө каталогибиз бүтөт, 21 күнгө койгула. Мен 21 күндө мен 5 адам алып келишим керек, мен 10 адам алып келишим керек. Биз азыр план койгонбуз. Жаңы келгендер балким укпаса керек. Ар бир келген адам, ар бир адам 200 баллдан жабышыбыз керек. Өзүңөр эмес, команда менен. Жаңы алып келесиңерби, же болбосо өзүңөр жабып койсоңарбы, 10 адам алып келип жабасыңарбы, короче 200 баллдан жапсак, бизде рост болот, бизде результат болот, бизде если ар бир адам аткарган болсо, бизде бир эмес, балким 2 директор чыгат ушул каталогдон. Кегиле аракет кылайлы. Азыр мындай мүмкүнчүлүктөр болуп атканда, группабыз өтө жакшы өсүп жатат. Кудайга шүгүр, мына наставниктерибиз, директорибиз өтө жакшы мүмкүнчүлүктөрдү, жакшы сабактарды өтүп, жакшы жолго буруп, жакшы нерселерди үйрөтүп жатат. Келе ошодон пайдаланып, биз дагы ийгиликке жетели. Ошондуктан дагы мен айтып кетерим. Жана дагы бир новичоктор жаңы келгенде, жаңы келип, бир аз адам алып келип, кичине команда куруп алгангарча биз жардам беребиз. Неге дегенде, биз уже келип, уже бир аз үйрөнүп калганбыз. Бизге наставниктерибиз жардам берди. Эми биз ылдыйбыздан командабызга жардам беребиз. Ошентип, бир аз силер 6%ке чыкчак, бир 7-8-10 адам келчекти, биз жардам беребиз. Андан кийин өзүңүздөр аракет кылып, регистрация кылганда үйрөнүңүздөр. Ал адам ар бир келген адам өзүнө заказ кетиргенде үйрөнсүн. Например, кылып кетейин силерге. Бир адам, например, сизди ар биринде көрүп жаткан адамды айтайын. Товар алганы базарга барасыздар туурабы? Базарга барасыздар, порошок аласыздар. Кайсы порошок жакшы экен, мифпи, бир жакшы бир порошокду аласыңар, жакшы бир шампунду тандап аласыздар, анан баасына карап, паста тандап аласыздар. Ошондой эле дагы айтып кетерим,
бир магазинге кирип кийим сатып аласыздар. Бут кийимди алып, аны көрүп, цветин көрүп, размерин көрүп, ошентип качестволорун көрүп, же болбосо бирисин орой кийим алып атып, аны кийип көрүп, чечип, кайра кийип көрүп, размерин көрүп, цветин көрүп, фасондорун көрүп, ошентип тандап аласыздар да. Анан кийин бул жерге жаңы келгендер анан мынтип айтышат экен: сен өзүң заказ кетирип кое берчи, сен өзүң кылып кое берчи деп. Анан эми башыңарга келгенде билесиздер, бирок азыр кетирип жаткандар кыйын да бирөө заказ кетиришчи. Эмне заказ кылышты билбейсиң, эмне кетиришти билбейсиң. Ал сен кетирген заказдарың ал адамга жагабы, жакпайбы. Анан ал вообще мындай көңүлү жок адам да. Кызыгып келген адам ал сөзсүз карайт, эмне бар экен, эмне экен деп. Главный бизде товар оборот да, бизге акча төлөп берет, билесиздер. Ошон үчүн келгиле өзүбүз карап, ал биздин чоң личный кабинетибиз, ал биздин чоң торговый центрибиз. Киребиз, ар түрлүү магазиндер бар. Дагы бир нерсе айтып кетерим, бул Москвада жүргөн мекендештер түшүнөт. Смешный сцена деген магазин бар, көп адамдар кирип арзан, ал жерде көп нерселерди алышат. Ал личный кабинетиңерде деле жакшылап чукуласаңар, смешный сценалар бар. 50%, 60%, 70%ден скидка болуп турат. Анан ошол нерселерди кирип карап, өзүңөргө арзан нерселерди алсаңыздар болот. Мына кече дагы группага таштап кетти скидкаларды, ошол нерселерди арзан алсаңыздар болот. Бизде ошондой тез скидкалар болуп турат. Ошентип биз өзүбүзгө эле керектүү нерселерди алып жүрүп эле биз бизнес куруп алабыз. Бул бизнести өтө жеңил, бизге ошол карапайым мындай жөнөкөй адамдар үчүн чыгарган да бул бизнести. Ошон үчүн келгиле регистрация кылышты, жана заказ кетиришти үйрөнөбүз, жана компания боюнча көп нерселерди үйрөнөбүз, видеолорду көрөбүз, жана ар бир ташталган сабактарды көрүп чыгабыз, ар бир таштаган интервьюларды биз бекерден бекер жазбайбыз, ушуну көрүңүздөр деп. Балким бирөөнүн жашоосун өзгөртүп коет, балким сиз ошо видеону көргөндөн кийин сиз жанып кызыгып иштеп баштайсыз, балким сиз түшүнбөй аткан нерселерди ошо видеодон көрүп түшүнүп каласыз, балким ал адамдын жашоосу сиздин жашооңузга окшош болуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн келгиле видеолорду калтырбай көрөбүз. Дагы бир нерсени байкадым мен, видеону көп адам көрбөйт экен. Кечке маал көрүп алам, же болбосо бошогондо көрүп алам. Анан көрүп жатып видеолор узак болот да, 1 сааттык болот. Анан зерип кетип, жылдырып элеп тепсете көрүп коет. Анын арасында канчалаган сөздөр, канчалаган сиздин эртеңки жакшы жашоого алып келе турган балким сөздөр өтүп кетет. Каяктан билесиз, сизге тааныш, сиздин жүрөгүңүзгө жете турган сөздөр өтүп кетет. Ошон үчүн келгиле видеону толук көрөбүз. Мен сиздерге видеонун толук көрө турган бир жолун дагы азыр көргөзүп кетем бул видеонун аркасынан. Кантип 1 сааттык видеону 35 мүнөт, 40 мүнөттүн ичинде көрсөк болот. Сиздерге бул убакыттан эконом, ошентип көрүп алсаңыздар болот. Дагы айтып кетер нерсем, бул өзүңөрдү тааныштыргыла. Канчалык өзүңөрдүн брендиңерди иштеп, канчалык өзүңөрдү тааныштырып, группада активный болуп, канчалык көбүрөөк мынтип видео тартып, мен деле колумдан келишинче видео тартып атам. Көп нерсени билбесем да, жан келсем да, өзүм билгендеримди, ушу окугандарымды мен сиздерге бөлүшүп кетип атам. Ушинтип сиздер да бөлүшкүлө. Сиздер да көп нерсени билесиздер, балким башка адамдарга пайдасы тийип калат. Ошон үчүн бөлүшүп, көбүрөөк видеого чыгып, көбүрөөк таанышып, өзүңөрдү тааныштырып кеткиле. Жаңы келгендер көбүнчө эле мен чоң эжелер келип атат, көп эле угуп жатам, көп эле мугалимдер келип жатат. Сиздердин билимиңиздер бийик, көп нерсени көргөнсүздөр. Бизге мотивация берип, жакшы нерселерди айтып кетсеңиздер, бизге пайдасы тиет. Ошентип ынтымактуу бири-бирибизге үйрөтүп иштеп бул ийгиликке жетсек болот. Ошон үчүн келгиле ынтымактуу, уялбай, ушинтип видео аркылуу өзүңөр обращение кылып, жакшы нерселерди айтып кетсеңиздер болот. Анан сиздерге ошо азыр эле айтып кеткен нерсем, убакытты туура пайдалаганды үйрөнүңүздөр. Ар бириңиздер YouTube'га кирип, убакытты кандай пайдаланам деген ошо ФАБЕРЛИК жөнүндө сабактар бар, ошолорду көрүңүздөр. Бул компанияга деле көп деле убакыт кетпейт. Ашып кетсе 4 саат, 5 саат убакыт бөлсөңүздөр, сиздерге жетет. Канчалык көп убакыт бөлсөңүздөр, ошончо тезирээк өсөсүздөр бирок. Так ар биринин адамдардын азыр иштери бар, ошон үчүн пока бул кошумча жумуш болгон үчүн иштен кийин 3 саат, 4 саат убакыт бөлүп койсоңуздар, силерге жетет. Ошондуктан айтып кетерим, азыр наставниктер көбүнчө анча-мынчалар туура эмес кылышат экен. Мына бирөөнү каттап койчу десе, каттап отура берет. Ал өзүнүн иштери бар, өзүнүн деле семьясы бар, өзүнүн башка кыла турган иштери бар, өзү компанияда иштейт, өзүнүн иштерин кылыш керек. Ошон үчүн бирөөнү каттап отура берсе, ал эч качан ийгиликке жетиш кыйын болот. Ал дагы адам издеш керек, ал дагы адам таап, ал өзүнүн адамдарын катташ керек. Жана дагы бирөөсү заказ кетирип кой дейт, ал менен 1 саат отурат заказ кетирип. Ошон үчүн келгиле бирөөнүн убактын албай, өзүбүз үйрөнүп, өзүбүз убакытты туура пайдаланып,
иштейбиз. Жана сунуш кылып жатканда адамдарга туура сунуш кылабыз, шашпай, ал адам менен таанышып, жакшылап, түшүндүрүп, анан сразу эле ФАБЕРЛИК иштебейсиңби десе, көп адам иштебейт. Көп адам бул айтып аткан адамдар 90% ФАБЕРЛИК жөнүндө уккан. Биреркилер может бир эки иштеп көрүп бир эки адамга айтканда жоопторду угуп сынып калган болушу мүмкүн. Же болбосо анын бир таанышы иштеп, анан ал таанышы жетпей калып, бул ошодон анан компанияны жаман ойлоп калышы мүмкүн. Ошон үчүн көп адам уккан, бирок компаниянын ичинде кандай мүмкүнчүлүктөр бар, кандай чоң зарплаталар бар, эч ким билбейт. Ошон үчүн жакшылап түшүндүрөбүз. Мен билем, уже компанияны койчу десе, анан таштап койбой, ал адамга жакшылап түшүндүрүүгө аракет кылыңыздар. Прям ушундай түшүндүрө албай атсаңар, чалгыла, бизде наставниктер бар, биз жооп беребиз. Мен деле колуман келишинче жардам берем. Чалып, ушу адамга түшүндүрөлү деп чогум видеобузду кылып жатсаңар, биз түшүндүрүп коебуз. Дагы жана бирөө үчүн чечим чыгарбагыла. Бул адам иштебейт, бул адам иштей албайт деп койчу, бул айтып эле коеюнчу деп айтып чечим чыгарбагыла бирөө үчүн. Может, балким ошол адам лидер болуп чыгып калышы мүмкүн. Ошол адам сиздин ийгиликке жетишиңизге жардам бериши мүмкүн. Ошон үчүн ар бир тааныштар тизмесин түзөбүз, ар бир адамга айтып чыгабыз. Жаманбы, жакшыбы бир ооз айтып кое бергиле. Ал адам кааласа иштейт, кааласа иштебейт. 10 адамга айтсаңар 9 жок десе, бирөө макул болушу мүмкүн. Ошол макул деген адам ушу лидер болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ар бир адамга айтып, ар бир адам менен иштеше беребиз. Ошон үчүн келиңиздер, аракет кылабыз, жаңы келгендер уялбайбыз, актив болобуз жана өзүнүн тааныштар тизмеси менен иштеп, жакын адамдарыбызды алып келип жаздырып, ушул каталогдон жакшы результат чыгарсак, Кудай кааласа бизден бир директор чыгат. Ошентип бирден директорлорду чыгарып, баары жолу ийгиликке жетебиз. Мен сиздерге ишенем. Сөзсүз ийгиликке жетесиздер. Жана да ушул видеонун артынан мен ошо 1 сааттык видеону кантип 30 мүнөт, 35 мүнөт, 40 мүнөттө көрсө болот, ошол нерселерди улап кетем. Жана мен колдонуп жаткан бир аз баттарды колдоном. Мен азыр ФАБЕРЛИктин баттары өтө сонун. Ошол баттар менен бир аз бөлүшүп кетем. Ассаламу алейкум, бизнес партнерлор. Мына группага жөнөткөн видеолорду көп жана убакыты көп болгон үчүн көп көрбөйт экен, до конца өткөрүп көрүп коюшат, же болбосо толук көрбөйт, убактысы жок болуп калат. Ошол адамдарга айтып кетмекчимин, кантип 1 сааттык видеону 30-35 мүнөттө көрсөңөр болот. Например, мына видеону койдуңар. Анан кийин ашыбыз керек. Анан мен ойлодум, ал тапкан акчасын чек коюп отурабыз. Үйтсек өмүр бою ошол жашап калат экенбиз. Өмүр бою болсо да. Басабыз. Анан баламдын кызымы көтөрүп бара албадым. Себеби билем. Квартирада биз 20 киши жашайбыз. Балам ыйлайт, бирөөгө мешать этет. Бул проблеманын баарын билебиз. Анан мен кызымы таштап, никогда не говори деген нерсени кылып, өзүм деген нерсени кылып, таштап ыйлаган бойдон кызым 1 жашка чыгат. Барып, анан эми иштебиш болсо эле дагы. Иштедим дагы, анан кийин кайра Кыргызстанга келдим, экинчисин көрүп, анан дагы ачка калдык. Ачка калбайбыз эми, үйөм жөнөтүп атты, бирок дагы эле ошол жашоо да. Мен оюмда байышың керек да, баарыбыз байыбыз деп келдик бул жерге, байып кетели деп. Элдин астын жашайлы деп. Заңгыраган үйлөрүн салайлы, машиналарда, бизнестен байып кетели деп келдик. Кыргызстанда деле жашаса болот, деп сектеп жер, мындай жетишпей жашаса болот. Бирок силерге ал жашоо жакпайт. Эгер жакканда ошол Кыргызстанда жашот да бечара болуп дагы эле. Жок, бул возможность бар деген үчүн ушул возможность көрдүңөр, бирөө жарым чындап эле Москвага келип жакшы зарплаталар, үй салган, машина алган, бизнес ачып жүргөн көрдүңөр, вот услышали. Анан мен да ошентейин деп анан келдиңер да. Выше среднего жашайын деп келдиңер. Анан ошондо мен выше среднего жашаш үчүн кайра экөө эле иштеш керек. Эде семьялар бар да, семья иштегендер бар да. Экөө эле иштегенде баары бирөөсүн жебишке математикага келсе, бирөөсү токтолот, чынбы? Ал системаны билем мен. Анан не болду? Ошентип экинчисин төрөп, дагы таштап келдим. Бирге чыгарып чыгарбадым билем, мектепке чукуш керек болду. Апама бердим. Анан кийин дагы эле баягы акчаны деп Москвага келдим. Ошентип жүрүп, бир үй алдык, Кудайга шүгүр. Бир үй алдык, онан кичинекей болсо дагы үй алдык. Тырмышып жүрүп, носки да албай, былтыркы носки кийип, ич кийим да албай, эч нерсе албай, анын үчүн мындай темирдей топтош керек үй алыш үчүн. Билесиңер кандай кыйын экен топтош. Кийим албайсың, мурунку кийимдерин кийесиң, кроссовканы кошулбайт. Ашындан жасайсың го, только баягы. Сен эмес атын деле ашанды баягы. Каждый день кыласың го. Мен силердин ар бир боюңарды билем, ар бир арманыңарды не жеп кантип токтотсаңар барыңар, менен жашырбай эле койгула. Мен бечара эмесмин деп эле койгула. И ошентип токтоп кыйналып жүрүп, үй алды, карыз болду, он токтойсуң, кредит аласың, он токтойсуң, кыласың, жүрөсүң, в общем, не болду в итоге. Эки баламын кантип басканын көргөн жокмун. Бастырдымбы, бастырбадымбы эсимде эмес да. Только ой акча болгон, и кетиш керек болгон. И балам кантип апа деген уккан эмесмин. Кантип басып, накырып атканын көргөн эмесмин да балам.
Келем, экинчи жума турам, чытаңды университет кетем. Чытаңды көй. Кайра кетем. Москвада жүргөндө оюн балдарында. Кечкурун жаттым, ыйлар эле. Ички ушпа болду, ички капа болду, мен балам. Аз калды деп өзүм алдым. Аз калды, чыдап койсоң өзүм. Ошон үчүн 10 жыл өтүп кетти. 10 жыл өтүп кетти, артар 1 жыл артар 2 жыл. Өзүм алдап жүрүп 10 жыл өтүп кетти. 2007 жыл болду. 2000, то есть 2009 болду. 2013 болду. Жүрдүм Москвада, 2015 жүрдүм Москвада, 2016, 2017 Москвада жүрдүм. Ошондо получается 2006 10 жыл өтүп кетти. Өтүп кетти, аз калды чыдап койсоң деп үй алдым, үй машина алып келип кеттим. Үй ремонт кылып келип кеттим. Үй ремонт кылдым, үй машина алып келип кеттим. Машина алдым. Ичине бизнес кылам деп Кыргызстанда жүрдүм. Кайра эле келип келдим. Ошентип азыр өзүңөрдү алып атышам. Аз калды чыдап тура албайм. Балдар көрөсүң деп, бирок балдарыңардын детствосы өтүп кетти. Силер жок. Өтүп кетти. Детство. Кантип чоң атканын көрбөйсүңөр, эмне болуп атканын билбейсиң. Из-за того, что нам нужны деньги. Акча. Акча найдым болду. Мен бул нерсени наркоманияга теңеп койгом. Барабыз. Сейчас команда лонка башталат. Вот биздин партнерлор көрдүңөр ушинтип 3 точканы басабыз. Скорость дегенди басып туруп мына 1,5 койсок болот. Мына чоңураак скорость койсок. Лонка башталганда кайра басага жиберет. Ошентип жүрүп 3-чү боюнда болду. Баркет 3-чү боюнда болду. Я понимаю, нужно остановиться. Шуну там токтош керек бул Россия деген. Мен балдарым менен, ата-энем менен ошо Кыргызстанда элде барган тойго барып жырлап жүргүм келет. Мына урматтуу бизнес партнерлор, бир аз мына баттар жөнүндө айтып кетейин деп чечтим. Бул өзүм колдонгон баттар. Бул Energy Boom'ду билсеңиздер керек барыңар. Өтө сонун, мен жакшы көргөн батым. Бул энергия берет адамга. Эртең менен турганда бир таблетка ичип койсоңуздар, энергетик ичкен адамдарга сунуштамакмын. Энергия 1,05 энергетик ичкендин ордуна бир таблетка басат десем болот. Бул өтө пайдалуу. Өтө пайдалуу нерселерден жасалган деп айта алам. Зыяны жок. Алып ичсеңиздер болот. Артикулун айтып кетейин. 15-319 терип кирип, составтарын окуп алсаңыздар болот. Сунуштайм. Өтө жакшы нерсе. Бул кийинки бат нетоник. Заряд интеллекта. Бул эмнеге жардам берет десеңер, бул мындайча айтканда памятиңерге жакшы жардам берет. Эс тутумуңар жакшы болот. Ар бир сабактарды өтүп жатканда, сабактарды өткөндөн кийин ошол нерселер эсиңерде калат. Көп нерсе жардам берет. Көп нерселерди эс тутумуңарда алсаңар болот. Срок годностары 2 жылга экен. Бунун артикулун айтып кетейин. 15-378 кирип көрүп, составтарын, отзывдарын окуп алсаңыздар болот. Буну мен биринчи жолу алдым кече. Эми колдонуп көрүп, анан дагы бир күн айтам результатын. Бул 3-чү бат. Көрүнүп атпайбы? Черника плюс. Бул зренияга жардам берет деп көп жерден уктум, көп отзывдарын уктум. Буну дагы жаңы алдым, эми колдонуп көрөм. Зренияга жардам берет экен, жакшы жардам берет дейт. Бар жок эле жакшы мактап отзывдарын айтып жатышат. Артикулун 15-395 алып колдонсоңуздар болот. Бул неге жардам берет десеңиздер, жанагы чарчап, көзү кызарып кеткендерге, анан көзүнөн жаш чыгып, көп телефон чукулаганда, көз ооругандар, ошол нерселерге өтө жардам берет экен. Ошон үчүн ошентип көзү слабыйраактар алып ичсеңиздер жардам берет.